vurur. 2023 yıl 4. Oktyabr. Bişkek'te ok atışının ündörü canırıp çattı. Kapit. Uçkun basma borborun alnında ormacan adamlar yürüştü. Bir kança uvaqıttan giyin Kırgızstandıktardı mes kılgan kabar uguldu. Кримтөбөл Камчы Көлбаев Бишкектеги кармоо операциясынын жүрүшүндө жок кылынды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Бүт Кыргызстанды коркутуп алган Камчы Көлбаевдин ушундайча жок кылынары эч кимдин оюна да келген эмес. Учкундун алдында бир топ жогорку кызмат ээлеринин Атқаминерлердің топтолып қалышы бұл қандуу оқиянын масштабын көрсетіп тұрды. Ошол уақыттағы башқы прокурор Курманкул Зулушев, аскер прокурорлор, саламаттық сақтау министрі Алымқадыр Ришиналиев жана башқалар жүрүштү. Мен деле алғашқа маалыматты силер сияқтуу интернет булактарынан көрдім. Дароо эле башқы прокурорго чалып, аскер прокурорумду алып, өзің барып жеринен көрүп мага так маалымат берчи деп жибердим. Ал барып жеринен көрүп мага кайра чалды. Атышу болуп кетиптер. Өлүм бар экен, жарадарлар бар экен деп. Камчы Ташиев да ал күнү үндөгөн жок. Эртеси күнү Көлбаевдин ордун ээлейм дегендерге эскертүү берди. Мындай таасирдүү крим авторитетти жок кылуу операциясынын аркасында жалгыз сөзү гана тургандай элес калтырып жатты. Мамлекетибиздеги ошол коомубузду ушул убакка чейин ар түрдүү маселелер менен кармап жүргөн мыйзамдагы ууру жок кылынды. Муну мен айтып коюшум керек, урматтуу кызматкерлер. Мындан ары да ошондой болот. Дал ошол Камчы Көлбаевдин өлүмүнөн кийин биздин баяныбыз башталат. Крим дүйнөдө чогулткан авторитети бүтүндөй өлкөгө кулачын жайган мыйзамдагы орунун жок кылынышынан ким кандай пайда тапты? Мына ушул суроого Клоп медиасы менен биргеликте жасаган иликтөөбүздө жооп беребиз. Крим авторитет өлтүргөндөн 4 күн өткөндөн кийин 8 октябрда Камчы Көлбаев менен байланышы бар деп УКМК Мадина базарынын ээси Турсунтай Салимовду камакка алат. Сотто Салимов Көлбаев менен эч кандай байланышы жок экенин билдирген. То, что я здесь оказался, это то, что мы с Кульбаевым Хамчыбеком оказались соседями. Изредка мы сиделись, поздоровались. Вот из-за этого я сегодня здесь оказался. А в принципе, так, если у нас с ним общего ничего нету. Турсунтай Салимовты УКМК СИЗО-до 6 ай кармайт. 25 мартта Салимовты кое берди деген маалымат таркайт. Ушак катары 15 миллион долларды мамлекетке төлөдү деп массалык маалымат каражаттарына таркатышат. 2 күн өтпөй Турсунтай Салимовдун ордуна баласын камакка алышат. Фамилия, имя, отчество? Аня, судим? Нет. Баласын чыгардыбы же дагы эле СИЗОдо отурабы расмий маалымат жок. Бирок жакында эле ушул жылдын августунда Мадина базарын башка фирмага өткөрүшкөнүн билдик. Ушундай миллиондорду чапчыган чоң бизнестин жаңы ээлери ким болду экен? Текшерели. Мадина базарынын жери эки фирмага карайт. Алар Осо Мадина Групп жана Осо Мадина. Осо Мадина 1 августта Тарим Трейд деген компанияга өттү. Осо Мадина Групп 8 августта ошол эле Тарим Трейдке катталат.
Ал эми Тарим трейдтин ээлеринин бири чет элдик жаран Пальван Нур Мухаммед. Ал болсо бизге тааныш, баягы эле Хабибулла Абдыкадырдын баласы. Хабибулла Абдыкадыр Садыр Жапаров менен кандай байланышы бар экендигин мурунку иликтөөлөрдө көрсөткөнбүз. Хабибулла Абдыкадырды Садыр Жапаров Бишкек Сити жана башка бир катар объектилердин курулушунун ири инвестору деп билдирген. Бишкек Ситини Бишкек Construction and Development компаниясы куруп жатат. Негиздөөчүсү Хабибулла Абдыкадырдын Hyper Partners компаниясы. Президенттин уулунун досу Арген Кадырбековдун Mega Construct компаниясы да ээлик кылат. Мындан тышкары Рустан Жапаровдун дагы бир досу Дастан Эрмекбай уулу Invest Trade компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Хабибулла Абдыкадырдын компаниясы да Ташкент Трейд борбору негиздөөчүлөрдүн бири болуп эсептелет. Ошентип, Мадина базарынын 8,5 гектар жери чет элдик жарандар ээлик кылган компанияга өттү. Андан сырткары Мадина базары менен чектешип турган мурунку конвольный суконный комбинаттын 9 гектар жери дагы Хабибулла Абдыкадырдын баласынын Тарим Трейд компаниясына катталды. Буга чейин ал жер Шаршымбек Абдыкеримовдун компанияларына таандык болчу. Жалпы санаганда 17,5 гектар жерди чет элдик жаранга бергени Кыргызстандын конституциясына карама-каршы келет. Конституциянын 16-биринесинин 3-чү бөлүгү. Жер чет өлкөлүк жарандардын жана чет өлкөлүк катышуусу бар юридикалык жактардын жеке менчик укугунда болушу мүмкүн эмес. Эми болсо башка баянга өтөлү. Камчы Көлбаев жок кылынгандан кийин аны менен байланышы бар деп дагы кимдерди кармашкан? Кармалгандардын бири Александр Сан деген бизнесмен. Жогорку кеңештин экс-депутаты Борис Сандын уулу Александр Сан кармалды. Александр Санды УКМК ноябрь айында камакка алып, мамлекетке Ысык-Көлдөгү рух ордоо эс алуу жайын өткөрүп берди деп кайра декабрда кое берет. Александр Сан рух ордодон сырткары дагы бир жерди берген экен. Ал Мадина базарына жакын жайгашкан Сан Сити спорт эс алуу комплексин да өткөрүп бериптир. Бишкектиктердин эсинде болсо керек, ал жерде бир топ спорт залдар, аквапарк, кичинекей балдар ойночу жайлар бар болчу. Текшерип көрсөк, чын эле рух ордо Александр Сандан мамлекеттин карамагына өтүп, бир нече убакыттан кийин президенттин иш башкармасына катталган. Сан-Сити жери болсо, осо Баткен Курулуш деген фирмага берилет. Баткен Курулушка көптөн бери Садыр Жапаровдун досу Арзыбек Бурканов ээлик кылып келет. Убагында президент досум мамлекеттик иштерге аралашпайт деп айткан эле. Бул эми ушакчылардын эле сөзү. Арзыбек Бурханов бир дагы кадрды магап келип, муну коюп бериңиз же тигини коюп бериңиз деген жок. Мен кандай буйрук берсем, ошону гана аткарып жүрдү. Мен мурункулардай болуп, бир адамдын жетегине кетип калбаймын. Муну мен раз и навсегда бардыгын айтып коеюн. И муну мен иш жүзүндө дагы көргөзөм. Баткен курулуш фирмасынын негиздөөчүлөрүнүн арасына кайдан жайдан эле белгисиз бир Кыштабаева Бурул деген аял кошулат. Мурунку ээси Арзыбек Бурканов бир жума мурун негиздөөчүлөрдүн арасынан чийилет. Эми бул фирманын ээси жалгыз гана Кыштабаева Бурул болуп калды. Арзыбек Бурканов. Победитель в номинации «Меценат года». Арзыбек Бурканов. Это огромное количество благотворительных проектов, объем перечисленных средств, социальная значимость проектов, количество охваченных людей. Арзыбек Бурканов – победитель в этой номинации.
Азырынча белгилүү экс-депутат Садыр Жапаровдун досу Арзыбек Бурхановду бир аз унута туралы дагы бул Кыштабаева Бурул деген ким деп кызык көрсөк. Анын Одноклассники аккаунтуна кирсек, кызы менен түшкөн сүрөтү бар. Кыздын аты Сабырова Жанат Сабыровна. Ова, туура эле түшүндүңөр. Жанат Садыр Жапаровдун агасы Сабыр Жапаровдун кызы. Ал эми Кыштабаева Бурул Сабыр Жапаровдун жубайы. Кудай буйурса, канча жыл башкарып отурсам мамлекетти, ошончо жыл мен өзүм гана башкарам. Досторго башкартпайм, шопурларга башкартпайм, жардамчыларга башкартпайм жана туугандарыма башкартпайм. Ошентип Сан-Ситидагы Көлбаевка тиешеси бар деген шылтоо менен президенттин адамдарына өттү. Бул баян менен эле окуя бүтүп калбайт. Эсиңердеби, августарда казак бизнесмен Эрлан Бекмырза бизге маек берген. Жыйырма экинчи жылдын декабрында базардын курулушуна барганына далил катары Эрлан Бекмырза ушул видеону жөнөткөн. Анын айтымы боюнча Улан Ниязбеков жаңы базарга инвестор катары кирүүнү сунуштаган. Булар Мадина базарынын жогору жагынан үлкен базар салатыр го. Сабыр Жапаров, Буркан, жаңы Улан Ниязбековдун досу үчүн сол проекттерин алып барды. Менде видеосу болгон. Эмне кылса тапса бизге жиберип берем. Сонда алар айтканда ана Мадина базар жабылып, анау сол жерден новый базар ашып, сол жердеги Мадина базарындагы адамдардын баарын сол жакка көчүрөбүз деп алды. Бул курулуш Мадина базарынын жанындагы ЖБИ заводунун жеринде жүрүп жатат. Ал завод мурда Полянский деген бизнесменге карачу. Революцияга чейин завод жакшы көрсөткүчтөр менен иштеп жаткан. После распада СССР в 1991 году завод Фрунзе Энергострой был преобразован в открытое акционерное общество завод ЖБИ. На протяжении многих лет завод ЖБИ был и остается одним из главных поставщиков сборного железобетона и бетонных изделий в строительной отрасли Кыргызстана, а также экспортирует свою продукцию в Казахстан и Россию. Революциядан кийин болсо, кыйынчылыктар башталат. 21-чи жана 22-чи жылдары ачык бюджет порталынан карасак, жалаң эле салык кызматынан берилген миллиондогон штрафтарды көрө алабыз. 23-чү жылы болсо, завод ишин башка багытта жүргүзө баштайт. Спутниктин картасынан карасак, заводдун жеринде базар курула баштаган экен. Дагы бир кызык жери. Мурда бул жер мамлекетке карап заводко ижарага гана берилген. Азыр болсо заводдун түздөн түз жеке менчигине өтүптүр. Эптеп-септеп баягы коррупциялык жолдор менен приватизация кылып алышып, анан кийин бай эле бай болуп жүрүшпөйбү? Көптөгөнчө ошолордун баарын тартипке салышыбыз керек да азырчы. Ал элдин байлыгы. Мына силердин ушул турган ак көз кара көз элдин байлыгы. Аны болсо бир адам, беш адам, он адам 100 000 деген миллиондогон адамдардын байлыгын басып алып жүрүшүп, алардын баарын кайта тартышыбыз керек. Ал эми 23-чү жылы жайында заводдун акцияларынын бир канча бөлүгүн белгисиз бирөө сатып алат. Ошол эле кезде заводко тиешелүү компаниялардын ээлери өзгөрөт. Александр Полянский ээлик кылган ОСО Российский Металлга Арзыбек Буркановдун кызы Мерим Бурканова кошулат. Ал эми Алатоо Грантка болсо Арзыбек Буркановдун уулу Азат Бурканов жана биз айтып кеткен Сабыр Жапаровдун жубайы Кыштабаева Бурул кошулат. Бул видеону Эрлан Бекмырза өзүнүн сөзүнө далил катары мага жиберген. Казак ишкердин айтымында анын бизнеси токтоп калбашына кепилдик болуп бергени үчүн же жөнөкөй тил менен айтканда крыша болуп берип бергени үчүн Сабыр Жапаровко ай сайын 20 000 доллардан төлөп туруусун талап кылган. Ана Сабыр Жапаровко айына 20 000 доллардан жаңы зарплат берип отур. Осы жумушту акеси чечип берди го баласы. Сабыр Жапарова андан сырткары дагы 20 000 доллардан төлөп 20 000 доллар берем ай сайын.
5 айлык төлөмүн бир кылып Сабыр Жапаровго Эрлан Бекмурза Дубайдан 370 000 дирхам же доллар менен эсептегенде 100 000 доллар жөнөтөт. Ошол эле күнү Бишкектеги Амбенкалардын биринен Эрлан Бекмурзага өзүн Улан Ниязбековдун досумун деп тааныштырган бир адам 100 000 доллар чыгарып кетет. Сабырга звондады, акесине звондады Азат. Акесине звондады, сосын Азат Европада болду. Европада болду, бир нече күндөн кийин келет деди, соң келди. Азат курканып, содан кийин мени неге апарды? Улан Ниязбектин жакын досу экеуи Азаттын үйүнө апарды мени. Улан Ниязбектин кайсы жакын досу? Аны да бизнес дейди, бизнес жасайт, бирок Улан Ниязбектин жакын досу. Сол кишиси мени саунада жанагы Улан Ниязбекпен тааныштырды. Анан бул видеодогу акчаны алып кеткен адамдын ким экенин билиш үчүн мен соцтармактарыма жогорудагы видеону жарыялагам. Элдер бул кишини дароо эле таанышты. Анын Каныбек Туманбаев менен байланышы бар экендигин бир эмес, бир топ адамдар жазышты. Бул Абдулла Абылбеков, Каныбек Туманбаевдин оң колу, темир жолунун тендерлери бүт ушунун колунда болчу. Кандай бийлик келсе деле иштешип кетет. Абдулла Абылбеков, жергиликтүү казак, коммерс, бүт бийлик менен тилин тапкан. Аша убагында темир жолдо муткаларды баштаган, шопурдун жанында жүргөн. Өзүнө Казакстандын Кыргызстандагы консулу деген наамды сатып алган. Камчы Көлбаев менен дагы байланышы бар болчу. Азыркы бийлик менен дагы тил табышты. Убагында Каныбек Туманбаев менен кошо Black Star Burger ачкан. Биз текшерип көрсөк, Абдулла Абылбеков чын эле Каныбек Туманбаевка тиешелүү Кош тамчы деген фирманын негиздөөчүсү болуп чыкты. Ал менен кошо Актылек Капаровдун иликтөөсүнөн бизге тааныш Александр Галенко дагы чыкты. Галенко 3 фирманын биргелешип негиздөөчүлөрүнө кирет. Алар Андроов, Magnum Group жана Кош тамчы фирмалары. Осо кежи сайты 2019 жылга чейин Кош тамчы фирмасын Каныбек Туманбаев жетектеп турганын кабарлайт. Атамекендик ММКлар билдиргендей, Туманбаев Атамбаевчил атка минер Икрамжан Илмияновдун ишенимдүү кишиси болгон. 21-ci жылы чыккан иликтөөбүздө Александр Галенко кыргыз темир жолудагы коррупцияга тиешеси бар деп шек санаганбыз. Ошол тендерлерде буга жана анын тааныштарына тиешелүү фирмалар кыргыз темир жолуна жабыттыктарды 2 эсе кымбат кылып сатчу. Жакында эле 17-ci октябрда Галенко ЖБИ заводунун 41% акциясынын ээси болуп катталды. Галенко андан сырткары аталган заводко тиешелүү Пилон деген компаниянын ээси болуп катталды. Бул компания заводтун мурунку ээси Полянскийге карачу. Полянский негиздөөчүлөрдөн чыгарылып, ээлеринин арасында Александр Галенко жана Мырсалиев Абдымалик пайда болот. Бул кишини биздин мурунку иликтөөлөрдө көрсөңөр, жакшы таанысыңар. Ал ички иштер министри Улан Ниязбековдун тайкеси. Бизге жеткен маалыматтар боюнча Улан Ниязбеков ушул көчөдө жашайт. Чындыгында эле Оксфорд мектебинин жанындагы бул үйлөрдүн бири Улан Ниязбековдун апасы Сабира Чантороевна Мырсалиевага таандык. Быйыл да жанаша жайгашкан 2 особняк сатылып алынганын биле алдык. Ал үйлөр тууганы Мырсалиев Абдымалик Чантороевичке катталган. Жалпысынан бул хан сарайлардын баасы 1,5 миллион долларга жакын. Же болжол менен 170 миллион сом. Ошентип, ЖБИ заводтун 13 гектар жери Сабыр Жапаров, Каныбек Туманбаев, Арзыбек Бурканов жана Улан Ниязбековдун адамдарына өттү деп айтсак болот. Жалпы Хабибулла Абдыкадырдын уулуна, Сабыр Жапаровдун жубайына жана Каныбек Туманбаев менен Улан Ниязбековдун адамдарына өткөн жерди санасак 32 гектарды түздү. Мына азыр жана болгону эгерде камап азыр конфискация кылабыз, барын ушинтип камап жатып алып тергейбиз ишти десек, анда бир үйүн алат экенбиз, бир машинесин алат экенбиз, макул бир башка бир объектисин алалык.
ал 24 миллион эмес 2 миллионго да чыкпаган имущество болот да. Ошондуктан мен силерден суранам. Бардыгы бир эле райым эмес. Бардык коррупционерлер кусат. Биз куструу жолу менен кетебиз. Куспайбы анда камалат. Эл арасындагы ээ болгон аты кустуризация. Эми кустуризациядан жана Камчы Көлбаевка тиешелүү деген шылтоо менен алынган 32 гектар жери кимдин пайдасына кетти? Сан-Ситинин жерин алган Сабыр Жапаровдун жубайы жана Арзыбек Бурканов түздөн-түз Садыр Жапаровко алып барат. ЖБ заводдун жаңы ээлери Каныбек Туманбаев жана Улан Ниязбековко тиешелүү болуп калды. Каныбек Туманбаев Садыр Жапаровдун колунда иштеген адам. Улан Ниязбеков болсо жакында Садыр Жапаровдун кудасы болду. Ал эми Хабибулла Абдыкадырдын баласы Мадина базарын жана жанындагы 9 гектарды алды. Хабибулла Абдыкадыр деле мурунку иликтөөлөрдөн көргөндөй Садыр Жапаровдун үй-бүлөсүнүн бизнес партнёру. Эми эл тараза. Камчы Көлбаевдин өлүмүнөн жана кустуризациядан ким кандай пайда таап жатканын биз далил менен көрсөттүк. Бул бийликтин коррупция жана криминал менен күрөшүү же жөн эле ошол коррупциялык жана криминалдык бизнестерде мурда отургандар менен орун алмашуу. Видеого лайк баскыла, бөлүшкүлө, бизди Patreon'дан колдогула. Көрүшкөнчө, саламатта болгула. Кызык жашоо башталды, иштет эле баштады. Бир муштундай түйүлөлү бириктирип жаштады. Эч кайдыгер болбойло, келечекте хойлойло. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойло.